Азыркы учурда базар баасы чындыгында асман чапчып кымбаттап жаткан учуру, ал эми бүгүн атайын ата мекендик өндүрүүчүлөр айыл чарба министрлигинин колдоосу менен өз продукцияларын арзан баада шаар тургундарына сатып жаткан учуру. Бул жолку жарманкеге премьер-министр Улукбек Марипов келип күбө болду. Ал соодагерлер менен баарлашып, базар баасы жана жарманкедеги баалардын айырмаларын салыштырып көрүп, соода кылып жүргөн апаларга 8 март майрамынын урматына өз чөнтөгүнөн азык-түлүк алып берди. Андан сырткары кымбаттаган баалар жакын арада өз ордуна түшөрү тууралуу айтып өттү. Азыр эттин баасын чүрсөк жана биздин көбүнчө айылда жашаган мал чарба менен кылган дыйкандарыбыз бар да. Андаларга не выгодно болот да? Баягы таразанын эки жагы, шаар, айыл. Ошого бир ортосун табабыз го, кудай бирсе. Жарманкеге кала тургундары агылып келип, соодагерлердин да иши мыкты жүрүп жатты. Чындыгында мындай иш аракеттер эки тарап үчүн тең ыңгайлуу дешет. Өзүн огород, свой огород. Бул базардан эми где-то 20 сом 30 сомго арзаныраак да. Бул упаковкалар чистый, бумажный, крафт бумагадан жасалган эки упаковкалар да. Бул ярмарка жакшы болуп атат. Уюштуруп бергендерге рахмат. Базар баасынан арзан сатып атабыз. 10 сом, 15 сомго чейин арзан сатып атабыз. Базар баасына салыштырмалуу бир топ арзан мындай азык-түлүк жарманкелери алдыда дагы улана бермекчи. Нурзада Тыналы кызы Көмүшбек Куттубеков, СТВ.